Ассалому алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомон мен сиздерге интернеттен акча табуунун бир жолун көрсөтүп бермекчимин. Дагыраак айтканда, соц тармактар аркылуу акча табууну көрсөтүп бермекчимин. Мен видеомду баштаардан мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана ушул видеону аягына чейин көрө кетиңиздер. Анткени мен бул көрсөтө турчу жолду аягына чейин толук айтып бермекчимин. Ошондой эле каналымдагы видеолорду көрө кетиңиздер. Анда эмесе, мен видеомду баштадым. Бүгүнкү көрсөтө турчу сайттын аты VK Серфинг деп аталат. Бул жерде кирериңизде менен көрүнүшү ушундай көрүнүп турат. Бул жерде уже 9 жылдан бери иштейт экен бул сайттан. Мен бул сайттан бир нече акча чыгаргам. Акча чыгарат деп толук гарантия менен айта алам. Бул жерде уже 9 жылдан бери 4 миллион адам катталыптыр. Ошондой эле азыркы убакта 13 000 задание доступно экен да. Мына ушундай көрсөткүчтөрдү көрсөңүздөр болот жана ошондой эле бул жерден продвижение кылсаңыздар болот. Мисалы, ар кандай соц тармактарыңарды, ВКонтакте, Инстаграм, ушул сыяктуу соц тармактарды продвижение кылсаңыздар болот. Мен болсо акча табууну көрсөтүп берейин. Бул жерден акча табыш үчүн биринчи «Исполнитель» деген жерди тандайбыз. Мына, анан «Начать сейчас» дегенди басабыз. Бул жерден email же болбойн могул соц тармактар аркылуу регистрация кылсаңыздар болот. Мен болсо дароо эле өзүмдүн аккаунтума кирип көрсөтүп берейин. Мына, мен өзүмдүн аккаунтума кирдим. Кирсем, аккаунтумда 36 рубль бар экен. Мен бул акчаны мурун таап койгон элем. Андан кийин мен бул сайтка кирген жокмун. Ютубка видео тартып алек болуп жана башка жумуштар болуп калды. Ошондой эле бул жерден акчаны кантип табыш керек? Бул жерден кайсы соц тармактар аркылуу акча тапса болот экен, ошону айтып берейин. Биринчи ВКонтакте, Инстаграм, Тик Ток, Лайк жана Телеграм. Бул жерден эң прибыльный Инстаграм менен ВКонтакте. Эң негизгиси, ушул экөөнү кошуп алыңыздар. Менин учурумда азыр Телеграм, Инстаграм, ВКонтакте кошулган. Силер ошондой эле калгандарын дагы кошуп алсаңар, көбүрөөк акча табасыңар. Бул жерден акча табыш үчүн биринчи аккаунтуңарды приводить, кошушуңуздар керек бул жерге. Мен антип кошком. Мына, могул жерден «Привязать» дегенди басып, анан мына андан ары инструкция менен кетесиздер. Мен болсо дароо задание аткарганды көрсөтүп берейин. Мен азыр Телеграмдан аткарып берейин. Мисалы, мына, бир подписка кылган үчүн мага 30 копеек берет экен. Кирип, бул каналга кошулабыз дагы, артка кирип, ушул мындай ползунок турат, ошону басабыз. Ошондой эле менде 36,50 болуп турган, 36,80 болуп калды. Көргөнүңүздөрдөй, акча бат баттан келет. Ушинтип түгөнгүчө иштесеңиздер болот. Бул жерден заданиянын типтери Телеграмда ар кандай болот. Мисалы, каналга катталуу же болбойн просмотр. Ал эми Инстаграмда дагы ошондой. Эгерде сиздер Россияда жайгашкан болсоңуздар, анда VPN аркылуу иштесеңиздер болот, ансыз эч кандай болбойт. Мына, бул Инстаграмда да көп заданиялар бар. Көбүнчөсү эле бул подписка менен могул просмотр видеодо, бирок булар аркылуу да көп акча табасыздар. Ошондой эле ВКонтакте. Мына, бул жерде дагы акча көптөн төлөйт. Подпискага 10 копейктен төлөп турат, ал эми лайкка 5 копейктен төлөйт, просмотр менен лайкка. Ошондой эле бул жерден рефералдардан акча тапса болот. Мен ошол ссылкамды описанияга калтырып коем, ушул аркылуу кириңиздер жана акча табыңыздар. Бул кандай иштейт дегенде, силер чакырган адамдар эгерде иштеп акча тапса, ошонун 5 проценти сиздерге түшүп турат жана ошондой эле 15% акча толтурса, ошол сиздерге түшөт экен. Андан сырткары, «Помощь» деген жерден бул сайт тууралуу толук билсеңиздер болот, эмнени билбей жаткан болсоңуздар. Андан кийин бул жерде «Новости» деген жерден сөзсүз карап туруңуздар. Бул жерде керектүү нерселер келип калышы мүмкүн. Акча чыгаруу үчүн «Вывести» дегенди басасыздар. Минимальный сумма 100 рубль. Юмани эмне чыгара турганга болот, силердин колуңарда бар кошелекторго чыгарса болот. Болгону Payeer ге комиссия 9%, калгандары мындай без комиссии. Бул жерде реквизитти жазуучу мындай строка, бул 100 рубль топтогондон кийин анан пайда болуп калат, ошентип акча чыгарсаңыздар болот. Мен бул жерден азыркы убакта токтой элекмин, сиздерге жөн гана көрсөтөйүн деп чечтим. Мына ушинтип акча тапсаңыздар болот бул жерде. Андан сырткары акча салсаңыздар болот, задание жасасаңыздар болот. Мисалы, Инстаграм аккаунтуңарды продвижение кылып сатып алсаңар болот, ушул сыяктуу иштер менен алек кылсаңар болот. Мен бул сайт кыскача эле видео болсун, сайт тууралуу айтчу бүттү. Мен ушу менен сиздер менен коштошом. Каналга катталыңыздар, поддержка көрсөтө кетиңиздер, каналымда видеолорду көрө кетиңиздер. Кошкула, достор.